Ассалому алейкум, туугандар! Мына бүгүнкү обзордо бизде Hyundai Porter, 2022 жылкы, Евро 6 мотордо, механика, туугандар. Машинанын комплектациясы голдко чейинки деп деле айтсак болот, хай супер комплектация, туугандар. Машинабыздын абалы өтө сонун. Полный пломбада, өзүнүн полный заводской, эч кандай ДТП болгон жерлери жок. Болгону ушул жеринде кичинекей освеженка бар экен, ушул жеринде освеженка краска бар экен, калган жерлери полный родной краскада экен. Краскаларын полный өлчөп койдук, туугандар. Видеолорун полный жөнөт десеңиздер, WhatsApp номериңиздерге жөнөтүп беребиз. Кореяда баасы, туугандар, 9000 доллар, туугандар, 9000 доллар. Жол киреси 1700, растаможкасы 1300, оформление 600. Ушунун баарын кошсоңуздар, Кыргызстанга под ключ түшөт, туугандар. Мына машинаны бир сыйра айлантырып көрсөтөйүн. Машинанын мотору, коробкасы өтө сонун. Бул жактарын да бир сыйра көрсөтөйүн. Полный заводской пломбада турат бул жактары. Бул жакта астын бир сыйра көрсөтөйүн. Чириктерин, мына, чирик мирик жок, рамалары таза, туугандар. Дөңгөлөктүн состояниясы почти бир 40%, 30 слабыйраак экен, туугандар. Негизи бир 50%, 40%тей бар экен. Бул жагында ящиги бар экен. Бул жакта борттор таза. 2022лерде запаска болбойт, билесиздер. Бул жагында маленький ящик бар экен. Ички листтери таза экен. Бул жагында лист бар экен, эки боковой эле лист жок экен, туугандар. Калган жактары таза экен. Бул жагынан мочевина, дөңгөлөктөрү деле бир 40%, 50%тей бар экен. Бул жагында да ящиги бар экен. Бул жакта полный заводской эмелер турат. Бисмилля, эшикти ачканда 2022-02, мына, полный заводской пломба турат. Ачыла элек экен, биринчи жолу резинасы чыгып атыптыр, клейи ажырады. А бул жактарын ачпай эле коеюн, туугандар. Ички сиденьялары бир сыйра көрсөтөйүн. Круиз контроль, мультимедиа, полный вксы, Евро 6 мотордо, механика, туугандар. Так, бул жагы 227 000 оригинал пробегте, туугандар. Машина мотору менен коробка вообще кыжаалат болбоңуздар. Подогрев сиденья бар экен, обдув сиденья, подогрев руля, подогрев зеркала, штатный магнитофон, кондиционер, печка, антизанос, держатель полосы, USB полный бар экен, перекрутитель, держатель полосы. Машина лобовойунда эч кандай трещиналары жок экен. Бул жактары жакшы. Машинанын бир сыйра моторго вообще кыжаалат болбосоңуздар болот. Мына, болттары полный буралган эмес, эч кандай кара түтүн, сары түтүндөрү чыккан жок, туугандар. Мына, моторго мен өзүм жооп берем, эч кыжаалат болбоңуздар, туугандар. Мотор 227 000 чакырым жүрүптүр, бирок состояниясы зверь, туугандар. Кимге ушул баа туура келсе, чала бересиздер, жаза бересиздер, биз кызматтабыз, иншалла. Биздин WhatsApp группаларга кошулуп, ошол жерден обзорлорду көрүп турсаңыздар болот. Чалыңыздар, жазыңыздар.